Келіңіз бұл жерге есіңізге салып өтіп қойылды, қазір күзетке кетіп отыр. Біржан мырза, айтсаңыз, мінекей бұға чейін эле 2 мурда дал ушул Борбордук шайлоо комиссиясынын тарапынан нараазычылык акциясы өткөн. Бүгүн деле ошол талап менен чыгып атасыздар. Жолу кандай болот мына адамдарыңыздар ошол боюнча? Ооба, буга чейин 2 күн мурун бир катар партиялардын өкүлдөрү Борбордук шайлоо комиссиясынын алдына өзүбүздүн нааразычылыгыбызды билдирип чыкканбыз жана ушул маселени чечүү үчүн 2 күндүк убакыт берилген тиешелүү тараптарга. Бүгүн дагы ошол эле талаптарыбыз күчүндө, натыйжа жыйынтык жок. Кол менен эсептөө кеч башталып, анын жыйынтыгы азыр дагы чыга элек. Бирок кол менен эсептөөнү жыйынтыктоо үчүн анчалык көп убакыт керектелген эмес эле. Бирок тилекке каршы жыйынтыкты бүгүн дагы көрө элекпиз. Азыр Борбордук шайлоо комиссиясынын сайтына кирип карасаңыздар, мисалы биздин партия улуттар биримдигинин добуштарынын саны 7400 бир канча деп турат. Саат 8:40 шайлоо күнү бардык маалыматтар иштелип чыга электе бизде ошол алдын ала 47 000 добуштарыбыз бар болчу. Алдын ала 47 000 добуштарыбыз бар болчу. Азыр мына 3 күндөн бери колго эсептеп атып 7 000 эле добуш деп көрсөтүп атат. Эми бул деген такыр эле уятсыздык, акылга сыйбаган бир көрүнүш болуп калды да. Биринчиден буга чейин биз айткандай эле ошол сервердин иштебей калганына байланышкан 10 000 деген 100 000ден ашуун добуштардын жокко учураганы. Экинчиден ушул маселе боюнча күмөндү жокко чыгаруу үчүн колго эсеп мыйзамдын, шайлоо жөнүндө мыйзамдын 35-беренесине ылайык дароо тыныгуусуз ошол шайлоо участкалык шайлоо комиссиясынын имаратынын ичинде жүрүш керек болчу. Бирок ал андай жүргөн жок. Бүгүнкүгө чейин колго саноонун натыйжасын биз көрө элекпиз. Биз 2 күн мурун эле колго саноого ишенбестигибизди билдиргенбиз. Себеби мыйзам талаптарына ылайык ал убагында башталган жок. Андан эртеси күнү башталган колго саноо бюллетендердин алмаштырылбаганына эч ким кепилдик бере албайт. Себеби бюллетендердин нумерациясы жок, коргоо белгилери жок. Аларды алмаштырып коюу жеп жеңил. Анан өзүңүздөр көргөндөй эле мына 3 күн өттү, натыйжа жок. Элдин бардыгы бийликчил деп билген партиялар өтүштү, бири калбай. Өтпөй калган бирөөсү бар эле, алар аны дагы өткөрүштү. Калган партиялардын добуштары тескерисинче азайып кетти. Ошондуктан бул акылга сыйбаган бир тарыхый көрүнүш. Мындай шайлоону эч ким тааный албайт, дүйнө жүзү тааный албайт. Ошондуктан шайлоонун жыйынтыгы жокко чыгарылыш керек. БШК толук курамы менен кызматынан кетиш керек. Жана ушундай мыйзамсыз көрүнүштөрдөн алдын алуу иштерин жүргүзбөгөн кабинет, министрлер кабинети алар дагы кызматтарын бошотуп кетиш керек. Биздин талаптарыбыз ушул. БШКнын серверине хакерлик чабуул боюнча кандай пикир айтып аласыз? Эми хакерлик чабуул деп республикалык штабтын төрагасы Марат Иманкулов айтты. Аны вице-премьер Твиттерден жокко чыгарды. Эч нерсе сбой дагы болгон жок деп айтты. Башка чечим кабыл алуучу деңгээлдеги кызмат адамдары 3-чү, 4-чү версияларын айтышты. Өздөрүнүн айткандарын өздөрү жокко чыгарышты. Эми кандай чабуул болбогон күнү дагы анан чабуул деп ушу серверди айланасында күзөттү күчөттүрүп баягы милиция кызматкерлерин койдук дейт да. Эми хакердик чабуул үчүн хакер бул имараттын ичине кирбейт да. Аны милицияны тизгендин эч кандай мааниси жок да, бул күлкүмүш болуп калды. Эми эң негизгиси ошол сервер иштебей калгандан кийинки жыйынтык аны дүйнө жүзү көрдү.
мына 10 миңдеген 100 миңден ашуун добуштар жоголду. Колго эсеп убагында башталган жок. Бүгүнкү колго эсептин азыр чыгып жаткан жыйынтыктарын карасак, анда дагы такыр эле чындыкка дал келбеген сандарды көрүп атабыз. Анан өзүңүздөр социалдык түйүндөрдө көргөндөй, мисалы жерлерде ошол колго санаганда тескерисинче айрым партиялардын добуштарын жокко чыгаруу, бийликчил партиялардын добуштарын өстүрүү, ушундай нерселер көп орун алууда. Анын баардыгы чыгып атат. Клоп медиадагы ошол бир факты боюнча видео материал жарыялады. Баардыгы көрүп турат. Мындай шайлоону бийлик өзү кызыктар болуш керек. Мындай шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарууга жана жаңы шайлоону кайра дайындоого бийлик өзү кызыктар болуш керек. Эгер туруктуулукту кааласа, эгер мыйзам үстөмдүгүн бекемдөөнү кааласа, эгер туура жолго мамлекеттик өнүгүүнү багыттоону кааласа, алар өздөрү кызыктар болуш керек. Ошондуктан биздин койгон талаптар бул мыйзамдуу жана бийликтин кийинки аракеттери мыйзамдуу болот деп биз күтүп атабыз жана талап кылып атабыз. Эгер мамлекет ушул жыйынтыкты кабыл алса, кандай кесепеттерге алып келет дейсиз? Мунун кесепеттери жалпысынан алганда бул мисалы мыйзамдуулуктун чегинен чыккан аракеттер алар туруксуздукка алып келет. Эртели кеч. Биз мисалы мыйзамсыз бир радикалдуу аракеттерди колдобойбуз. Партиянын программасында дагы биз эң негизги өлкө кызыкчылыктарды, мамлекеттик кызыкчылыктар жана элдин бирок ошондуктан биз мыйзамдуу талаптарды коюп, Извините, человек заинтересован в исходе результатов таких, как они хотят, какая власть хочет. Он заявил вчера о том, что табло давало сбой, и технические работники там, когда пошли, посмотрели. Кто имел право просто так заходить? По закону никто, никакой инженер не имел права туда заходить и исправлять то, что есть на табло. Вы видите, да? Любые цифры, которые до сбоя пошли, они остаются. Они могут прибавиться, но не могут убавляться, изменяться. Вы понимаете, да? Сегодня мы видим, что все, у кого имели, например, раз 11,2, потом раз по нулям пошли. На участке даже наших близких и многих кандидатов пропали их личные голоса. Да. И сегодня, я считаю, вот этот несанкционированный митинг, как они говорят, пока Карманбековна, Кырышайтканда Чөнтөкбаевна, Ачайтай Кырышы, урматтуу калайыктал, эки жүздүүлүктү, ушундай бетсиздикти, эң бир ыплас шайлоону, канчанчы жолу бул айым өткөрүп атат. Бул ЦИК уже 4-чү жолу ушул технология менен ыплас шайлоону өткөрүп, мамлекеттин аброюн түшүрүп атат. Мамлекеттин каражатын кетирип атат. Bir adamın canı gitti. Yaş balanın canı gitti. Ошонун арбагын берип атат бүгүн. Эмне себептен күчүк болсо дагы бирөө үшкүрүп койсо, камакка алып текшерилет. Бүгүн ошо үмүттүн тагдыры эмне болгонун чечилдөө иликтөө иштеген жок. Биздин мынау сервер талкалангандан кийин бул ошого подгонка кылып, анан аны салыштырып кайта бири-бирине келтирген шайлоону биз тааныбайбыз. Биз буга каршыбыз. Бизге жаңы шайлоо артык. Анткени кыргыздын сөзү бар жакшынакай. Бир кумалак бир чанач майды бузат дейт. Бир чанач майды 5 жыл жегичекти бузулган. Андан көрө жаңы шайлоо өткөрсүн. Анан мындай эски баягы чириген системаны алып
кайта эле былтыркы шайлоону өлтүргөн адамдарды ошол циктин тобу менен өткөрүш ушуга эле алып келмек. Эч кандай таң калыш жок, эч кандай мына жерде бир жаманчылык жок, муну эл кылган жок, шайлоочу кылган жок, биз кылган жокпуз. Баарыбыз мыйзам жолунда аркасынан айткан Садыр Нуркожоевдун указынын негизинде, парламенттин чечиминин негизинде циктин белгилеген күнүнө биз марафонго чыктык, күрөштүк, бир ай чуркадык, аягында ушинтип баары талаада калды. Эгерде сиздер талапты аткарбай калсаңыз кандай болуп калат? Эми бул жерде бир эле сөз бар. Шайлоосу таза болду, бирок шайтандын мойну сынды дейт. Мындан ары коомдук пикирди Садыр Нуркожоевдун режими өзгөртө албайт. Бул шайлоо кандай бүткөнүн бүт эл көрдү, дүйнө көрүп турат. Анан муну марсиандар кылса дагы мунун эч кандай мааниси жок. Серверди ким сындырды, бул жөн эле элди алаксытмай. Негизги маселе биздин бюллетень добуштар 14 саат каякта жатты. Эмне үчүн 14 сааттан кийин саналып баштады? Ошол жерде бүт баягы өлгөн иттин сөөгү ошол жакта да. Мурат мырза, айтсаңыз, өлкөдө бир нече жолу шайлоо өттү. Анын жыйынтыгында кайра шайлоо өтсүн деген талап айтылып атат да. Азыр дагы мынакей ушундай талап айтылып атат. Кыргызстанда анткенде таза шайлоо өтөт. Эл шайлоодон тажаган жокпу бул боюнча? Эл таза шайлоодон абдан тажаган. Ошон үчүн өтө аз келди. Шайлоочулар аз келди. Шайлоочулар 25% аштыбы, ашпадыбы билбейм. Балким бир 35% калп ошо шайлоочулар келди. Ошондуктан эл улам жийиркенип ишенбей баратат. Ошон үчүн бул ишенбестик негизи эмнеге алып келет? Бул мамлекеттин бутактары легитимдүү болобу же илегитимдүү болбой калышы мүмкүн деген бүдөмүк жаралып атат. Ошондуктан бул жерден эч таң калып кереги жок. Эл чарчады. Ошондуктан булар шайлоону ушунча былтыркы окуялардан кийин баары эле ишенген таза өтөт деп. Бирок мына шаардык шайлоолор сиз айткандай чатак менен болгон. Биз шекшип турганбыз. Кайсы жерден араба сынарын билген эмеспиз. Араба жана технический жагынан сынды деп эми ар кандай түшүндүрмөнү айтып атат. Анан эми саясатты түшүнгөндөн кийин ушундай түшүндүрмөгө ишениш өтө кыйын. Эми бул жерде бир эки эле жолу калды. Же шайлоону жокко чыгарыш керек, же урганыбыз жок, өзүбүздүкү өтүп кетти, калгандары талаада кала берсин деп чечилет. Башка жолу жок. Вот сейчас говорится о перевыборах. Урматтуу Говорит ТV мультимедиалык агенттигинин көрүүчүлөрү, бүгүн Борбордук шайлоо комиссиясынын имаратынын алдында наразычылык акциясы өтүп жатат. Буга чейин шайлоонун алдын ала жыйынтыгы боюнча жогорку кеңешке өтпөй калган партиялар шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарып, аны кайра өткөрүү, ошондой эле министрлер кабинетинин төрагасы, БШКнын төрайымы отставкага кетирүү тууралуу 2 күн мурда талабын коюшкан. Шайлоонун алдын ала жыйынтыгы ошол ынанбай калышкандыктарын айтып, азыр дагы мына ошол талап менен бүгүн наразычылык акциясына чыгышкан. Акцияга ошол жогорку кеңешке өтпөй калган партия өкүлдөрү жана ошондой эле алардын тарапташтары дагы чыкканын көрүүгө болот. Белгилей кетсек, шайлоонун алдын ала жыйынтыгы боюнча жогорку кеңешке Ата журт Кыргызстан, Ишеним, Ынтымак, Альянс, Бүтүн Кыргызстан жана Ыйман Нуру ушул партиялар өткөн болчу. Ал эми алар өтпөй калган партиялар болсо, мына бүгүн ушундук наразычылык акциясына чыгып, алдын ала жыйынтык менен макул эместиктерин айтып жатышат. Допущены массовые нарушения, мы просим выборы признать недействительными, отменить итоги выборов и представителя ЦИК привлечь к ответственности виновными работниками за сбой системы. Также на избирательных участках не было информации о кандидатах от партии. Информация об одномандатниках была с фотографиями, краткой биографией. Информация о политических партиях практически не было. Особенно информация о членах цветов
избиратель, который пришел на избирательный участок, не смог найти, несмотря на партию зеленых, не смог найти своего кандидата. Такая ситуация с другими партиями, да, это вот Жашасыл партия против Испании, Волтар Берендики, Володжу, то есть масса партий, которые остались без своих кандидатов. Урматтуу мекендештер, бул жерде урматтуу мекендештер, могу шайлоо айда ыкмак болду да, бул эмне себептен? Акыркы жолу мынакей айтылды эле, аябай таза шайлоо болот деп. Кыргызстанда болуп көрбөгөндөй таза шайлоо болот деген. Андай болгон жок. Таза шайлоо өткөн жок. Эмне? Баягы эле добушту сатып алуу. Эл күнөөлүү эмес. Ошо биз партиялар күнөөлүү эмес. Эмне үчүн добушту сатып алып атабыз? Алдыдагы турган бай партиялар сатып алып атат. Кайра эле баягы добушту сатып алууга жатат. Элдин жакырчылыгынан эл кайра ошо добушту сатууга аргансыз болуп атат. Ар бир үй бүлөдө 3-4 киши 5000 сомдон алгандан кийин 20000 сомго 4 тонна көмүр сатып алышты. Бул чындыкка кирет. Ушунун баарын иликтеш керек. Эмне үчүн ушуга чоң эме коюлган жок, көңүл коюлган жок. Айтып атышат, мына Совет Безопасности биз эң сонун шайлоо өткөрдүк деп. Канеки региондордо, айылдарда элдер өзүнүн добушун сатышты. Айла жоктон сатышты, жыргагандан сатышкан жок. Элдин жакырчылыгы ушуга келип атат. Пандемиядан кийин экономиканын түшүшү. Бул популизм эмес, бул пиар эмес. Муну биз эске алышыбыз керек дагы. Болсун экинчи шайлоо. Экинчи жолу ошол кыйын бай партиялар, баягы эле эски биздин партиялар, партиянын атын өзгөртүп коюп, кайра шайлоого чыгышып, чөнтөгүнөн дагы 5000 сомдон элдерге берсин. Урматтуу говорител мультимедиалык агенттигинин бизге жаңы кошулган көрүүчүлөр үчүн да эсиңиздерге салып өткүбүз келет. Бүгүн Бишкек шаарындагы борбордук шайлоо комиссиясынын имаратынын алдында нааразычылык акциясы өтүп жатат. Буга чейин шайлоонун алдын ала жыйынтыгы боюнча жогорку кеңешке өтпөй калган партиялар шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарып, аны кайра өткөрүү, ошондой эле министрлер кабинетинин төрагасы БШКнын төрайымын отставкага кетирүү талабын коюшкан эле. Бүгүн дагы мына ошол борбордук шайлоо комиссиясынын имаратынын алдында ошол эле талап менен нааразычылык акциясы өтүп жатат. Анда жогорку кеңешке өтпөй калган партия өкүлдөрү жана ошондой эле алардын тарапташтары нааразычылык акциясына чыгышкан. Алар мына ушул өткөн шайлоонун алдын ала жыйынтыктарын макул эместиктерин, кайра шайлоо дайындалышы керектигин, ушундай сыяктуу пикирлерин жогоруда айтып өтүштү. Белгилей кетсек, шайлоонун алдын ала жыйынтыгы боюнча жогорку кеңешке Ата журт Кыргызстан, Ишенем, Ынтымак, Альянс, Бүтүн Кыргызстан жана Ыйман Нуру партиялары өткөн болчу. Азыр нааразычылык акциясы дагы деле уланып жатат. Бул жакта биз азыр эфирде жыйынтыктайбыз. Азыр ушул эле нааразычылык акцияга чыккан партиянын лидерлери, өкүлдөрү ушул борбордук шайлоо комиссиясынын имаратында жолугушуу өткөрүшөт. Биз азыр мына ушул эфирди жеринен борбордук шайлоо комиссиясынын имаратынын ичинен алып көрсөтөбүз. Андыктан бизден алыстабаңыздар.